Наполните себя энергией. Перестаньте ебашить 24 часа в сутки, хватит. А если вы вот попробуйте, поваляйтесь просто, дурака поваляйте еще. Акча өзү келе баштайт. Адамдар өзү келе баштайт. На счастливого человека люди сами тянутся. Вот живой пример, целый стол сидит. Я 3 дня и целую неделю валялась просто. Вы понимаете? Когда женщина валяется, когда женщина о себе думает, себе хорошее делает, у нее хорошая энергия начинает вырабатываться. И вот эта энергия захотела делиться. Зум раньше, зум. А раз мен зум раньше, раз такая начала говорить. И все такие: «Что происходит, что происходит, как трансформация происходит?» Понимаете? Ломается вам у вас программа? Надо попробовать поломать. Смотрите, еще жакшы бир сөздү үйрөндүм, логика деген. Логика не работает. Логиканы кандай түшүнөсүздөр? Ой жүгүртүү. Акыл менен ой жүгүртүү. Когда сознание диктует. Логика деген сөз мындай да. Оны өчүрүп берип койгончу жерде. Смотрите. Мен подписчик хочу деп атам, например. Я подписчик хочу. Подписчик дегенде мындай да. Биринчи эки подписчик келет. Анан кийин эки подписчиктен кийин 20 подписчик келет. Анан кийин 200 келет. Анан кийин 2000 келет. Анан кийин деп анан 2 миллион болот. Туурабы? Ушундайбы? Ушуну логика деп коет экен. А мындай, мына бул адам ушинтип басып өтүшү керек экен да мынтип. А муну магия деп коет. Мына бул адам. Биякта эки подписчик, биякта 200 подписчик, биякта 2 миллион подписчик, биякта 2000 подписчик, биякта 200 000 подписчик, понимаете? Ему адам алып туруп өзү тандайт экен, так сразу вот это хочу деп. Муну магия деп коет экен. Вы со мной? Да. Ай, что-то вы не все со мной. Гульзиночка, вы со мной? Да. О чем вы задумались? Айнурчик, ты со мной? Конечно. Асельчика, Цум, Да. вы со мной? Вот эта логика, это магия. Экөө тең иштейт экен. Бирок могу жакшыраак иштейт экен. Кааласаң, шак этип эле 2 миллион келип калат экен. Особенно аялдарда. Как вы хотите, магию или логику? Магию. Мен ойлогом да, так, после трансформации Каринадан кийин бир 10 киши топтосок жакшы логика да кетти да. Айттым, жок. 12ден 10дон көп болот. Давай, короче. Короче, магия. Все, Жасмин, бирге кыл, короче. Мен жатам, уктадым, турдум, трансформация болдум, ыйладым, мамама кечирим сурадым, мамама сдаваться эттим, ау болуп атам мен үйдө. Толтура нерселер заказ кылып койдум, мына Азирет эме, күбө. Азирет личный помощник. Чуркап барып шоколад алып келип берет мага, чуркап барып фрукт алып келип берет, чуркап барып китайкадан фунчоза алып келип берет. Ушундай болуп атам мен өзүм эркелеп эле атам. Анан шак, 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 шак акча түшө баштады эки. Магия. Анан Гүлзат эже 25 киши болуп кетти. 25 киши? Да. Э? Индирочка, понимаете? Наполните себя энергией. Перестаньте ебашить 24 часа в сутки. Хватит. Понимаете? Это такая магия. Карина, такая магия. Максимди жабап турсам, Максим наставниги. Өлө дедим, блин, представляете, она сейчас на Геленвагене катается уже. Просто она включила свою женскую энергию, все. А рядом мужчина включился как мужчина. Все. Женская энергия притягивает деньги, изобилие. Не мужская. Биз алмашып калыптырбыз. 24 часа надо пахать. Да, конечно. На 100% права, когда я вот должна была улететь, но я осталась, а подружка говорит: «Ой, извини, я так не смогла, то все», я говорю, мне кто было отправляет, вот, прогулять то, что я не смогла, да, я говорю, не надо, зачем, у меня есть деньги, нет. И у меня опять же, то, что вот эффекте рот по 100 тысяч, мне тоже поступает, я нежданчик, да, короче, а я просто валяюсь. Ай, девочки! Девочки, это правда, это реально. работает. Вы же видите? Мендей лошадка жок, билесиңерби? Мен деген. Айттым, хватит дедим, хватит. Сейчас придет принц мой. Да. На белом Геленвагене. Надо просто верить. Да. Верить. Мындай экен да. Могу жерде ичиңердеги настройка, ичиңердеги настройкалар, радио эме чыгарат экен. Волна, толкундар чыгарат экен. Анан ушундай нерселер келе берет экен. Ошо настройканы азыр өзгөртүп атабыз. Вы понимаете? Мындай тык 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 деп настройкалар. Бүт настройка келсе эле энергия жыла баштайт, и ушундай энергия келе баштайт экен. Индирочка, вот просто поживите так, просто поверь, доверьтесь просто. Отпустите, сдайтесь. Жыргагыла. Понимаете? Конечно, маленького ребенка включаем на 20%. Баш эле жаш бала болуп, садик болуп кетпегиле. Понимаете? 20 пайызга ребенок включается, все, энергия набралась, и пошли как взрослые уже делать. Понимаете? Кариналар учат балансу. Баланс. Баланс керек экен, алтындарым. Баланс болбосо бар тең. Мындайлар бар го. О, Индияга барып келгендер в позе лотос отуруп алып, курсак ачка суу менен жашап жүрүшөт аскеттер. Же 40 күн намаз карап жатыр. 40 күн намаз деп аттарга. Аялы балдары менен калып кеткен, ачка, өзү жыртык галошчон, понимаете? Это слишком духовныйларга, слишком отлетевший болуп кеткен да. Түшүндүрүп атамбы?